мынтип айтышкан: бакка олтурган чымчык эч качан бутаксынып калат деп коркпойт. Анткени ал бутакка эмес, өз канаттарына ишенет. Урматтуу окуучулар, бүгүн да сабакта ар бириңер өзүңөргө ишенгиле. Анткени ар бириңердин өзгөчө ойлоруңар, ар бириңердин өзгөчө пикирлериңер бар. Келгиле анда бир логикалык оюн ойноп көрөлү. Ар бирибиз оюбуздан каалаган бир сан ойлонолу. Ошол ойлогон сандан бир санга чоң санды кошолу. Коштуңарбы? Демек чыккан суммага 9ду кошкула. Чыккан суммадан 2-ни бөлгүлө. Демек балдар, силерде да кайсы бир сан чыкса керек, ошол чыккан акыркы суммага силер алгачкы ойлонгон санды кемиткиле. Мен эч бириңердин ойлогон саныңарды көрбөсөм деле, баарыңардын акыркы чыккан суммаңар 5 болду. Балдар, үйгө тапшырмага Чыңгыз Айтматовдун Бетме-бет повестинен атайын үзүндү берилген. Келгиле бизге Адилет тобу көрсөтүп берсин. Туруңуздар, сот келе жатат. Бүгүн 2022-жыл Чын Куран айынын 12-си Ош шаары Исмаил мырзанын 165 статьянын негизинде Малгудоо беренеси жана 390 статьяга ылайык мамлекеттик коргоо кызматын өз алдынча таштап кетүү беренеси менен бүгүнкү сотто жабырлануучу тарап, жабыркоочу тарап, эки тараптын келишими менен сот ишин ачык деп жарыялайт. Мен жабырлануучу Тотой айым. Биз Исмаил менен көп жылдан бери кошунабыз. Балдарымдын ырыскысын кыйган үчүн мыйзамда кандай өндүрүү иштери болсо, өндүрүп берүүңүздү талап кыламын. Жабыркоочунун оюн кабылдайбыз. Кезек жабырлануучу Исмаил мырзада. Урматтуу сот, ушунун баарына согуш күнөөлүү. Эгер согуш болгондо өзүм акым менен таап, өзүм үй менен батмакмын. Урматтуу Тотой айымдын жактоочусу, кезек сизде. Урматтуу сот, Исмаил мырзанын толугу менен жазалангасын каалайм. Урматтуу Исмаил мырзанын жактоочусу, сөз сизде. Урматтуу сот, Исмаил мырза айткандай, баарына согуш күнөөлүү. Исмаилдин бешиктеги баласын аяңыз, ал атасыз өспөсүн. Ансыз да атасыз өсүп жаткан балдар сансыз. Урматтуу сот, ырайым сурайбыз. Урматтуу эки тарап, Тотой айымдын азыркы абалын эске алып, 165 статьядагы Малгудоо боюнча жаза кодексине ылайык жалпысынан Исмаил мырза 5 жылга ажыратылды. Сот чечим кабыл алды. Бүгүнкү соттук отурумду жабык деп жарыялайбыз. Азаматсыңар балдар, эң сонун аткардыңар. Бүгүнкү сабакта кандай темада сүйлөшөбүз деп күтүп жатасыңар? Канаканыкей, сен айтып көрчү, бүгүн кандай теманы сүйлөшкөндү күтүп жатасың? Исмаил кайсыл жерде ката кетиргенин жана анын тагдыры эмне менен өткөнүн билгим келет. Бетме-бет повестинде актуалдыгын айтып берсеңиз? CD аркылуу эненин жүрөгү кандай кабыл алганын айтып берсеңиз. Ар дайым кыргыздын салтында аялы күйөөсүн колдош керек. Бирок күйөөң ууру болсо ууру бол, бөрү болсо бөрү бол дегендикке жатпайт бул. Анткени Сейде аял катары баарына чыдады. Кайненесин, баласын жеке бакканга да чыдады. Исмаилды кошо караганга да чыдады. Сейде абдан жаш болгондуктан Исмаилдын ар бир сөзүн чындык катары кабылдады. Акыры Сейденин жүрөгү жетим, жесир Тотойдун уюн урдаганда чыдабады. Мына ушул жерде Исмаилдын анык жүзү көрүндү. Сейде Исмаил менен бетме-бет келди. Бүгүнкү сабагыбыз Чыңгыз Айтматовдун Бетме-бет повестин жыйынтыктоо сабагы. Мен ойлойм, силер бир топ бышыктап алдыңар деп. Келгиле, олимпиадачылар, адилеттүүлөр, сүрөтчүлөр тобу. Бетме-бет повестинен кандай таасир алдыңар? Командага бөлүнүп, жалпыбыз
бүгүнкү сабактан алган таасирлерибизди өз тайпабызга ылайык сүрөттөп берели. Урматтуу окуучулар, бүгүн сабак абдан өзгөчө болду. Ар бириңер өзгөчө ойлорду жүрөктөн айтып жаттыңар. Бүгүн ар бириңерди өзгөчө баалайм. Эжекем, эне тилдин керегисиз. Кара сөз учкул ойдун чеберисиз. Сабакта көп нерсени үйрөттүңүз. Эне тилде сүйлөттүңүз. Агым суунун мөрөгүсүз. Окуучунун согуп турган жүрөгүсүз.